Учурда бул логистикалык борборда 120 тонна алма сыртка экспортко даяр турат. Негизинен сыйымдуулугу 100 тоннага лайкташтырылган борбордо алманын 4 түрүнөн сакташат. Ишкерлердин айтымында буга чейин өзүбүздүн жергиликтүү кызыл алмалар экспортко кеткен болсо, алдыда Россияга дал ушул сапаттуу, даамдуу, экологиялык жактан таза алмалар экспортко кетет. Нохат алмасына учурда сырттан кардар көп, мындан улам ишкер Сайпедин Эржигитов интенсивдүү бак тигип логистикалык борборундагы да кеңейткен. Быйыл Казакстан менен Орусиянын бир катар шаарларынан кардарлар келип, нохат алмасын алып кетүүгө келишим түзүшкөн. Алдыда февраль айларында экспортко 100 тонна алма жөнөтөт. Ишкердин айтымында мамлекет тарабынан логистикалык борборлорду иштеткендер үчүн колдоо керек. Өткөн жылы пандемиялык кырдаал башталганда Орусия Украина менен болгон чек арасын бир тараптуу жапкандыгы биздин ишкерлер үчүн пайдасы тийген. Анткени өлкөдөгү өзгөчө абал учурундагы өндүргөн продукциясын экспортко чыгарууга жетишпеген багбандар май айларында кымбат баада Орусиянын 5 шаарына сатууга чоң мүмкүнчүлүк жаралган. Мындан улам өзүбүздө өндүрүлгөн продукция сатылып бүтмөйүнчө чек ара маселесин карап берсе дешет. Базарга барсаңар, Иран алмасы бар базар. Когда өзүбүздүн алмалар сатылып элек болсо, зачем аларды алып келип алып? Бул дыйкандарга бул тоскоолдук да. Бир гана бир коммерсанттын кызыкчылыгы менен канча элдин эмес, пулдуулар, акчалуулар көп экен. Эми алардын жолун тоспош керек, аларга бир туура эмес сөздөрдү айтпаш керек. Бирок өзүбүздүн дыйкандар кыйналып атканда алмасын өткөзө албай атса, а мамлекеттик чара көрүш керек да, туурабы? Быйыл ишкер жалпы 200 тоннага жакын алма сактаган болсо, учурда четинен сата баштаган алманын көбүн элден алат. Ал эми багбанчылык менен 2 гектар бактан алган түшүмү да бар. Өткөн жылдарга салыштырмалуу быйыл алма баасы жогору. Сыртка экспорттоодон сырткары борбор каладагы 2 ири соода борбору менен келишим түзгөн. Ал эми ар жылы 50 тоннага чейин алманы жергиликтүү базарларга да дүңгүнөн сатыкка чыгарат. Кыйла алма сатып алуучулар, алар Казакстандан, анан эми өзүбүздүн кыргызстандыктар, ушулар сатып алуучулар бизди таанып эле калышты уже. Алдыңкы алмаларды сактайбыз. Ошол эң негизги маселе, алмаң таза болсо, клиент өзү келет. Клиент келген, сатып алуучулар келгенде алманы көрсөтөбүз, эгер жаап калса. 5-6 жылдан бери Бишкектен Народный магазин контракттарыбыз бар, алар менен биргеликте иштешебиз. Учурда ноокатта 6 ири логистикалык борбор болсо, алардын басымдуу бөлүгү алмасынын 50% сыртка экспорттоого жетишти. Ал эми калгандарында жакшы баада сатыш үчүн тиешелүү кызматтар тарабынан коңшу мамлекеттердин айыл чарба адистери менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүүдө. Жалпысынан бүгүнкү күндө ири алма сактоочу логистикалык борбордон 6 отурат. Ошонун ичинен бирөөсү быйыл Сулайман деген ишкер жигитибиз өзүнүн күч өзүн демөөрчү менен жаңы технология ыкма менен 50 тонналык мини логистикалык борборун куруп ишке берди. Бүгүнкү күндө ошол логистикалык борборлордо топтолгон алмалардын 50%дан ашыгы кетти. Себеби бизде биринчи мына Крипсон, Джонатан деген кызыл алмалар жаңы жыналдан аябай жакшы кетет. Быйылкы жылы башка жылдарга салыштырмалуу алманы жакшы сатып алууга мүмкүнчүлүк жаралды. Бул бүгүнкү күндө биз ушул райондо жергиликтүү ишкерлер менен иштөө багытында өзүбүздүн жергиликтүү администрация, биздин министрибиз жаңы жакшы министр келген. Бул Тилек Мурсалиевичтин дагы бизге берген көрсөтмөлөрү, жаңы изденүү, жаңы креативдүү көзкараштар менен азыркы жаңы максаттарда дагы багыттарды иштеп атабыз. Ноокатта акыркы жылдары бак тиккен багбандардын саны өскөн. Эми алардын өндүргөн продукциясын атайын логистикалык борбордо сакташы керек. Өткөн жылы 10 гектар жер тилкесин бөлүнүп, долбоор да даяр болгон. Эгер ишке ассанда аталган аймакта 1000 тонналык ири логистикалык борбор курулат, анда Ош облусунан эле эмес, жакынкы облустардагы дыйкандар да түшүмүн сактаса болот. Айтса, Кыргызстанда эң ири 7 логистикалык борбор бар, ал эми 200-дөн 500 тоннага чейин 300-гө жакын логистикалык борборлор иштейт. Айжаңыл Турдумаматова, Нурбул Талантбек уулу, ЛТР, Ош.